Достор, улуттук каналдын чыгармачыл тобу жаратылыш койнунда. Бүгүнкү биздин берүүбүздө Кыргызстандын туризми жана анын ичиндеги сервис тууралуу сөз кылмакчыбыз. Дал ушул теманы болушунча чечмелейли деп, Бишкек шаарынын транспорт жана куруу иштери боюнча вице-мэри Жамалбек Рысалиев жана дүйнөнүн ар тарабында жашап жана машыгып жүргөн тайбокс боюнча дүйнөнүн Азиянын, Евразиянын чемпиону Жаныбек Бейшибек уулун алып алып, шаардан 35 чакырым алыстыкта жайгашкан Карабулак жайлоосуна келдик. Бишкекте аябагандай ысык. Мынакей биздин улуттук каналдын чыгармачыл тобу жана конокторубуз Карабулак жайлоосуна келдик. Бияктан кадимкидей мындай дем алып калдыңар окшойт, э? Бизди бул жерден жаратман агабыз Жумадил Эгембердиев тосуп алды. Салам алейкум. Кандайсыңар? Жакшыңарбы? Кандайсыз ага? Айсулу, кандайсыңар? Жакшы, өзүңүз жакшысызбы? Ай, чоңойкатпы сени. Антип-минтип суроо узаткыча бир мүнөттө жөн тура албаган Жумадил агай чыгармачыл топту дароо ишке салды. Жамалбек, эми оорукуну чөмөлөй салалы. Агай, сиз эмгектен коркпойт экенсиз да ошондо. Эмгектен коркпойт экенсиз да. Чубу эмгек чоңойтту да, биз эмгек тарбиялады да. Мен да балконскиймин да, агай. Сен да балконскийсиң, уже көрүп атам, сен уже балконский болуп калды. Чүчкүрүп аштайм азыр. Давай, чүчкүрбө, давай, сен да азыр иштегин. Экрандан бизди көрүп жаткан телекөрүүчүлөр, накта айылдык вайбты сездиңерби? Жамалбекке жагып атат болсо, жагып атабы я. Давай, чөптүн жытыгы карачы, ай, керемет. Сиз бая кара жумуш менен иштөөңүзгө канча болду эле? Кара жумуш менен иштөөңүзгө көп жыл болуп кетти го, ага келгенден бери эле биякта болуп калыпсы. А болбосо бала кезде ушундай чөп чаап, мал багып барыштың ушун менен чоңойт. Кайрылсак, негизи азыркы учурда Кыргызстанда туризм негизи өнүгүп жатабы? Кыргыздагы туризмди түшүнө элек, ай. Түшүнө элек, себеби мүмкүнчүлүктү айтайын. Мүмкүнчүлүк, эгер биз могу туризмди туура таап, багытын туура алып, туризмди пайдалансак, бюджеттин жартысынан көбүн ушу жанагы туризмден алса болот. Көл дал, Нарын дал, Талас дал, Баткен чаткал дегендей керемет. Анан биздикиндей тоонун чөйүндөй башка мамлекеттерде чөп жок. Мен Жамалбек мырзага дагы суроо узаткым келип жатат. Азыр мынакей Кыргызстандын жаратылышы бизге баарын берди да. Тоону берди, сууду берди, баарын берди. А биз Кыргызстандын жаратылышына эмне бере алдык? Жаратылышка аярыраак мамиле кылганды да үйрөнө албай койдук да. Мынакей өзүңүздөр жакын, шаарга жакын жерде эле алалычы, Аларчаны алалы, Аларчанын ичин. Мына былтыртадан баштап элем оңоло баштады. Ага чейин Аларчанын ичинде билесиздер, аарга жердин баары эле баары таштанды. Ооба, ооба. Жердин баарында от жагышат, тамак бышырышат, ошол жерде таштап коюп кетип калышат, түтөгөн боюнча ал жери калат. Жаратылыш менен эри шаркак жашоону үйрөнө албай эле ошо мындай кордоонун үстүндө болуп атабыз да. Анан Жаныбек мырза, көптөгөн мамлекеттерде болуп жүрөсүз, азыркы учурда Дубайда жашайсыз, э? Анан баягы ал жерде туризм кандай өнүккөн жана бул жерде кандай туризм, анан экөөн салыштырып келгенде бизге кандай жаңы нерсе алып келиш керек? Эми Дубайды ала келсек, ар кандай шарттар түзүлгөн, ошол эле пляжды алсак, туалети, душтары баары салынган. Бирок ага карабай океан өзү мындай тузу да болот, кир да болот. Любой эле океанга шаардын отходтору төгүлөт да. Соответственно ал өтө кир. А биздин көлүбүз кандай керемет, таза. Сырыңыз менен бөлүшүңүзчү. Бизнес кылам деп баягы бул жерди ачтыңыз беле же туризмди өнүктүрөм дедиңиз беле? Эң башында арышты алыс ташташ керек. Туризм тармагында бирдеке жазайлы, көрсүн эл депчи. Эми муну биз көрүбүзгө ала кетмекпи? Бул калат да бул жерде. Тоонун башында ушу туризм тармагы боюнча эмнени жасаса болот экен деген моделди түздүм да. Анан акчасы ал, акча деген уже последствия. Ал кийин келет ал.
Андыктан Жумадил Эгембердиев материалдык байлык менен чектелбей, жакшы идеянын үстүндө талыкпай иштесең, сөзсүз эмгегиңдин акыбети кайтат деген кеңештер менен бөлүштү. Албетте, дөңдүн үстүндө туруп, бул эс алуучу жайга 20 жылдык талыкпаган мээнеттин салынганына дагы бир жолу ынандык. Так, Айсулу, эми сага чоңураак үчүн кайтып коеюн деп атам. Мага момда даяр күчтөрдү, рапсиларды алып келип берип, чоңурас чөмөлөмдү чөмөлөйүн болбадым ба? Эми убактыңар жок болор, болбосо могу полиядан баарын чогултат элем, жакемди күч көп экен. Эми кийинки күн дабыр алып келсең, муну иштетем дагы. Макулбу? Давай, эми жүргүлөм, ай, барып эми силерге самоордон кантип чай кайнат ошону көргөзөйүн. Самоордон чайын укканда чыгармачыл топтун жүрөгүнө май тамып кеткендей, жылмая эле түштүк. Караңыздарчы, баарыбыз бат-баттан чайга чуркап бараткандайбыз. Жердин өзү кара булак. Анан аны кара булакты мен эмне кылам, өзгөртүп, ошо боюнча калды. Бул тарыхый ат, эң сонун жарашат. Элге да жагат. Жолдо келатып, туризмдин өнүгүшү мамлекеттин экономикасына опол тоодой оң таасирин тийгизерин баса белгиледик. Жумушчу орун түзүп бергенге болот. Көптөгөн жакшы нерселердин баары ушул туризм аркылуу алдыга жылдыйса болот. Ага айтып атпайсыз, туризм бул интеллектуалдык эмгек деп, э? Ооба да. Кыргыздар атам замандан бери байлыгын мал менен чинеп келген. Дайыр 5-10 жылдан кийин бүт жайлоонун бар эрозияга айланат. 100 жылдык жанагы сонун чөптөрдүн тамырларын бар жогонуп анан. Күндү биз жоготобуз. Туризм деген бул жаңы мүмкүнчүлүк. Буга билим керек, тил билиш керек, туалет жанагы анан жуунуп тазаланып деген душ-буш дегенди номер 1ге коюш керек. Мисалы малды ээчип жүрө берет депчи. Мен буга макул эмесмин. Анткени себеби мал боор эт менен тең деп коет кыргызча. А кыргыз малды ээчип алып болсо малдын аркасы менен ушул убакка чейин күн көрүп, анан кийин эле кече келе калып анан туризмде кичине малды да караш керек. Ая кызык экен сен, ай. Мына сен орто калдың да эме, чиновник экенин көрүнүп турат да. Жок, мен мисалы өзүм малчы болгом да. Малчы, мен деле малчы болчумун. Биздин айылда колхоздун 55,000 кой болгон. Мен 623 тувар кой алып баккам ошол убакта. Анан угуп туруңуз. Анан ал убакта деле мисалы Ленинградка этин жөнөтүп ошол убакта деле жакшылыкка жол катыпсыз өздөрүңүз. Ой, ал заман өтүп кеткен. Союзду сен эмне кечеңкини эстеп атасың? Жок, кечен. Сен аныктыгы компартиянын эмеси. Жок, сиз такыр эле мал бакмаш керек анан кийин малдын кулу болуш керек. Малды баккан киши баксын. Бага турган колундан келген кишилер баксын. Байсын. Сиз айтып аткандачы мындай болот. Сиз мал бакпасын десеңизчи, азыр мисалы даргиндер, дунгандар бүт бары миңдеп букаларды багы ошонун аркасы менен күн көрүп атат да. Баксын ошол. Байлап туруп ошол баксын. Ошолор бак. А кыргыз башка туризм менен окутат. Оңой жумуш деп окуткыз аят. А тиги отко сүйрөсө бокко качасындай. Давай иштегиле азыр. Мен силерге көргөзүп берейин. Давай да мынакей. Жаке, давай. Үйгө жам оону. Могу жер мына. Сен отун жар, күчүң бар экен. А эмнеге азыркыга чейин жолуңарды салдыра албай жүрөсүңөр? Жакшы резорт экен, мага жакты. Ай. Бирок бияка чыгыш өтө татаал экен. Аны бияктын тиги жакчы. Келечегин. Бияктын тигинин көчүп калды. Эй, шыкалак ал билем ай, ал. Тиги эчтеге күйгөн жок. Мына накка балконский болуп калгансыңар деп өкөң өртөң. Жок, жок, жок. Отур, эми көрчү. Үйдү атып эптеп жакшы элеген карабайсың. Эми байке ошо суроого жооп берип бол. Качан жол салынат? Жакшы жер экен аябай. Ал жакшы. Могу чуңкурчак убагында мындай туризм чөлкөмүнө айланат деп эч ким түшүнө кирген эмес. Бирок ушак угуп атабыз, бул чуңкурчак ичинин баарын тең бүт туризмге айлантат экен деген. Муну эң сонун нерсе. Бүт асфальтта салынат, инфраструктура салынат, жол салынат, свет баары бар. Ушундай резортту салып атканда биринчи жолун ойлонуш керек да, анан резорт салат. Ооба дейм, жолду салбаса мен отура берем анан эми. Канга чейин машиналар ысып кетип атат да. Жарым жолу бузулуп калгандар турат, көрүп атабыз. Сен кызык экенсиң эми. Өкмөттү 30 жыл салса деле мен ушул жерде отура берем мен анан. Жок, ошо өкмөткө байланышып же инвестор тартып. Мен өзүм колуна келген салдым. Могу 4 километр мени жанагы тиги электричествону алып келдим жанагы. Анан кийин жолду салдым бул жерден 4 километр. Анан эмне кылайын, мен өзүмдүн вазифамды жасап атам, мамлекет мага башы кетет дейсиңби?
Вот интересный вопрос бересиң айсел. Агай, анан азыркы учурда айтып атышат да, биздин туризм бизнесибиз негизи мындай арзандап кетти депчи. Ошого кандай деп кошуласыз? Эмне деп айтасыз ошол тууралуу? Ой, арзандап биз өзүбүздүн баркы сөзүбүздү түшүнбөй атсак анан каякта арзандап кымбаттады деген сөздү айтыш керек. Жакшы эместер шарт үчүн эмне кылыш керек ошону айтып атам. Шарт керек, ага жана шарт деген түзөт. Коопсуздук, мамлекеттик саясат болуш керек. Байкем айтып аткандай, мамлекеттик саясат болуш керек, туура. Мамлекеттик саясат эми туризмди шарттуу түзүп турулаш керек. Жок, менин оюм негизи биздин жана өтөтүн улуу кишилер сүйлөшүшүбүз керек. Бир уруксат берсеңер. Кое тур. Жок, эми туризмди тартыш керек деп атасыңар. Кыргызстанда союп кетти, азып кетти, атып кетти, алле булле дегенге келгенде эле жаман нерсени дүйнө жүзүнө таратып жиберетпейсизби? Анан Кыргызстанды биз Сицилия көрөт дегенден эл келбей атпайбы? Түшүнүп атасыңбы? Мына мисалы Дубайда жүрөсүң, Дубай жөнүндө бир жаман кабар угасыңбы? Интернетти карасаң только өнүгүүсүн өзүсүн көрсөтөт. Ошол өнүгүүнү көрсөтүш үчүн жакшы-жакшы жанагы проект жазган балдар мага окшоп Дубайда жүрсө. Ошолордун бүт барын бияктан шарт түзүп берип, чакырып, гос жумуштан орун берсек, ошолор келип отурса, проектти дагы жазмак. Иним мындай да, мен буга 100% макулмун. Азыр бизде кадр жагы жетишпей атат. Ошол эле учурда келип иште десең, мисалы, сен азыр 23,000 зарплатага келип иштебейсиң деп туурабы? 30,000, 50,000 десе да иштебейсиң деп. Сен Дубайды көрүп алдың, Кыргызстанга иштегиң келбейт. Анан кийин иштеп аткан ишиңди деле эл мисалы айтып атат да, жолду салып атсаң, биянан жолду жаап атасың, биянан салып атасың, автобустун ичи ысып, бүгүн кечке ушул проблема, эч ишти эмес. Кондиционер жок, автобус алып келип коюптурсуңар, анан ал эле бул эле тепкиле жей бересиң да байке. Бирок байке. Ыраазы болду, эч ким ыраазы болду. Эч ким ыраазы болду. Сен 3 саат уктап аткан. Жакшы. Жакшы кылган сайын башка чыгат. Сиз 3 эле саат уктайсызбы? Мен 3 саат уктайм, бир сутка. 3 саат. Шашып атам азырчы, мен кетишим керек. Анан кийин аякка барасың Жантош. Кезде барсаң мына азыр эле мына көчөдөн тиги малана немеден Фучик жактан жолдун ортосунан астынан суу чыгып турса жол түшүп кетти. Аны интернетке чыгарып коюптур. Шаардын ортосунан булак чыкты деп. Мен ага кетишим керек болот. Жаңы жаштар жок, жакшы проект жок. Бир жерди жамап, бир жерди кесип, бир жерди такап мындай жамап эле жүрө беребиз. Келечек жок болот. Анан Жаныбек мырза, суроо берейин. Эмнеге ошондо сиз өзүңүздүн мекениңизди ойлобой Дубайга кетип калдыңыз? Шаар өнүксүн, мамлекетибиз өнүксүн. Дубай болгонуна канча жыл болду айтчы? Мен негизи айтып коеюн. Ал менин биринчиден ал менин Дубайым эмес. Биринчиден. Просто Дубайда жакшы-жакшы таланттар жүрөт деп мактап атканым ошол. Бул кишинин түтүн каптайт деген уктуңуз беле? Оо, сен оо туура. Сени каптайт. Ай. Мэриянын сулуусу сенсиң азырчы. Илүбай таштар кылса сенин башыңа тиет азыр. Ар кандай деңгээлдеги сервис керек. Сервистин түрлөрү көп эле. Кандай сервис? Ошондо биздин сервис кандай, кайсы деңгээлде? Эми биздин сервис жаңы эле биз үйрөнүп атабыз. Чын айтыш керек. Комфорт, ошол комфорт минимум түзүп бериш керек. Айтуу мындай да. Негизичи байкем айтып атпайбы? Кыргызстандын мисалы келечегинде туризмдин келечеги бар да. Мисалы Кара Булакты, Супараны, Чуңкурчакты ушуларды карап отурбайбы? Дагы мисалы Татырда салынып атат, Алапчанын ичинде салынып атат. Ошондой көбөйүп, элдер көбөйүп кете берсе жакшы. Бүткүл дүйнө жүзүндө эле тоо таш суу бар. Бирок кыргызстандыктын өзгөчө жактары бар. Ошо өзгөчө жактарын алып чыгып көрсөтүш керек да мына битерлер. Идеяңар жакшы экен, оюңар бар экен, бирок аракет кандай болот ошону айтып койсоңор. Ал күнү мындай да, биз мамлекеттик иш берибиз да, муниципалдык иш жумушчубуз. Бизге бизнес менен заниматься эткенге болбойт. Ага караганда келип алып Жумадылбай экен башын ооруканга жакшы да. Идеяны айтып койгонун идея итте да бар, анан ишке ашырыш керек деп таштап коюп кетип калыш керек, болду. Жол бойлото бир кичинекей вагонетка коюп алып эле ошол жерден эле баягы казандарды берет арендага, анан ошентип эле туризм болуп атпайбы? Бул дагы туризмге кирбейт да негизи, туурабы? Туристтер бизге эмнеге келет? Бытты көргөнү келет. Быт кыргыздын бытын, кыргыздын маданиятын, кыргыздын үрп адатын, кыргыздын башка жанагы наследие деп коет. Кыргыз эмне менен өзгөчө? Идентичность деген бар. Биздин өзгөчөлүгүбүздү көргөнү келет алар. Коктоголоттогу ар бир гүлдү сактайлы деп атам, малга жедирбейби. 94-5% тоо бала, тоо бар. 5% түзөң. Мен Такаев үчүн айткым келет, дагы айтып коеюн ошол жерден, моменти болуп турат. 5% тытып
жеп бүттүк, эчтеке калган жок. 5 пут түзөң ал, ал түзөңдү биздин келечек үчүн жана тамак аш коопсуздугун чечет турган резурс катары сактап калыш керек көздүн карегиндей. Ар бир 15-20 жылда бир айыл, алты айылга айланып атат. Жер тарып баратат. Айымдагы 50 жылдан кийин, 100 жылдан кийин эми. Биз ушу эмне 20-30 жыл менен эле жашайбызбы? Биз 100 жыл берип кадамды таштап керек. Тоо иштеш керек элге. Кандай болот? Тоонун түптөрүнө үйлөрдү салыш керек. Италияны кандай кылып, э? Керемет кооз болот. Мына ошондон анан туристтер келип ошол биздин тоолорду жайгашкан, мотойго айкалышкан үйлөрдү, булугуну үйлөр. Анан тоого көчтөсөң анан дагы бир чиновниктер анан 20-30дан сотук жай жарым гектарын алып анан үй салат. Даңкыды баягы бул жерге жанагы эмени тиги. Хилаларды андай кылбаш керек. Булугуну дом. Экологияны сактайбыз. Жер ресурсун сактайбыз. Момундай кылып туруп жашоонун баары ушундай могу тоого айкалышкан аскан түптөрүнө салынса, мына бизде укмуштай, мына укмуштай шаар болот. Эгерде ушу бул мына мегапроект деп коет. Чайнады жүрүлө, чайчы. Мегапроект. Кеттик эле, э? Мен баскан эми. Ай, үйүм да бүтүп калды. Эмнеге храбайт? Өнүгү жолундабыз байке, тамашаданмын бары. Мына булаке менен чырылдашып атканым менен, бирок аягында мен бул ишинин оюна кошулуп аткан жерим бар да. Мисалы ушул жерге Жумар булаке жаңы келгенде деле коюп алып баштаптыр да. Толтура коюп келип алып куйрукту койлорду. Анан кийин бул тоону талкалап баштап баратып анан кийин ойлонуптур да, мунун баарынан көрө мен ушуну салайын. Азыр чындыгына келгенде мисалы 100 койго караганда, 100 койго караганда. Мына биз отурган, тамак ичип отургандардан бир 10 жасап койсо ошондон көп пайда келет да. Жети он мусунда экен Кыргызстан жайлоолору бар. Ошол жайлоолордон алып келип, мисалы Карашорого ушундай нерселер жазылса болот. Каркырак алып барып жазасың ушундай нерселерди. Сиз көп мамлекеттерди кыдырып жүрөсүз, анан ошол жактагы сервис дагы бул жакка алып келдиңизби? Эми ошол жакка барып, мен Швецияга 2 жыл эмнеге барып, тиндеп бардым. Бир жолу барып, көзүмө өзүмдүн көзүмө ишенбедим, кайра бардым дагы, дагы барып келейин, жолмок болуп көрөйүн деп. Швецияга кайра бардым. Эмне ошо кайсы сервисти алып келдиңиз ошондо? Ой, сервис деген адамды адамдай кылып сыйлап тосуп атыш керек. Адамга мамиле керек. Адамга уют керек, адамга комфорт керек. Мына жөнөкөй маданиятка үйрөнүшүбүз керек. Биз могу Западтан көпчүлүк нерселерди үйрөнөлү, а кереги жок маданияттар бар, бизге кереги жок. Жанагы үйлөлүк баалыктар тигилер алардын өздөрү эле буйрусун айтайын. Эч мындай бир жаңы жаралган дүйнө, жаңы жаралган жаратылыш катары позиционинг кечиш керек. Ошондо ар бир чет өлкө, Кыргызстанга барса керемет, ушундай жер, бул барып көргүм келет. Жер бир акчам таштагым келет, жер отурсам өткөргүм келет дегенде, анан тасырайып эле чаң чыгып жатса, келбейт эле. Ошону сактайлы деп атам. Өсөр эл бири бирин баатыр дейт, өчөр эл бири бирин капыр дейт дейт. Ошол бири бирибизди капыр, сен эмнени кыйраттың эле деп отура бербестен, ошол баарыбыз бири бирибизге дух берип, өөлгө түзүп, ушул өйдө дөбөп, ылдыйда жөлөк болуп иш кыла беришибиз керек. Президентибиз дагы толук туризм өнүктүрүүсүн толук колдоп атат, көрүп атасыңар, жолдорду салып атат да, караколдорго международный аэропортторду салып атат, кинотеатрды салып атат. Бул президенттин политикасы туризмди өнүктүрүп дегенчеи. Кыргызстандын туризм сервиси негизи өнүгүү жолунда. Көп сөздү айттык, э? Бул сервис боюнча, туризм боюнча. Эми бара бара жашоо мындай бүт салыштырмалуу. Биз өзүбүздүн чөңкөбүз кайнай бербей, кошуна эмне кылып атат? Кошуна жанагы эле кошунаңчы. Жип айдап жүргөн кошуну көрүшкө, бул эмне болуп байып атат? Нарк айылга барып аны көрүш керек. Наркы районго аны көрүш керек, тиги областты көрүш керек. Анан Казакстанга чыгып, Өзбекстанга бүт дүйнө жүзүн салыштырмалы, жаман менен жакшы ак кара салыштырмалы нерсе. Ошентип анан кийин үйрөнөбүз. Антпесек биз үйрөнбөйбүз көпкө чейин. Ошентип анан ушинтип отуруп анан үйрөнөбүз. Жалпы эл жабыла колго башкан анан кийин ошентип анан өнүгө өзгөрөбүздар. Келечек кең. Берүүбүздүн жыйынтыгында Кыргызстандын туризмин, анын ичиндеги сервисти жогорку деңгээлге көтөрүү үчүн эң алгач кадамды билимден баштоо керектигин
түшүндүк. Ошондой эле бул секторду жашыл жана туруктуу кылуу, ошону менен бирге айлана чөйрөнү коргоо үчүн дагы салым кошуу үчүн пайдаланылбаган потенциал бар. Маалым болгондой, туризм тармагындагы маселелер комплекстүү түрдө чечилиши керек. Келечекте өлкөбүздө туризмди өнүктүрүү максатында өнөктөштөрүбүз менен тыгыз иш алып барабыз деген ишеним чоң.